Эми дагы бир маанилүү нерсе тандоо мүмкүнчүлүгү, тандоо укугу келе атат. Силер ошол тандоо укугунан пайдаланып, мамлекетти өзгөртүүгө өзүңөрдүн салымыңарды кошушуңар керек. Бул аябагандай маанилүү. Бир мүнөт калдыбы? Сөзүмдүн акырында келечек жөнүндө айткым келет, урматтуу жаштар. Дүйнө аябагандай өзгөрдү. Дүйнө катаал. Жомок менен дүйнө өзгөрбөйт. Биз силерге убада берген менен эртең ал аткарылбай калат көпчүлүгү. Мен 25 жылдан бери мамлекеттик кызматта келатам. Биз мындай убадан жаштарга миллионун бергенбиз. Миңдеген закондор кабыл алды, миңдеген убадалар, 3 президент, 3 программа кабыл алган, бардыгы азыр чирип полкаларда жатат. Эч нерсе аткарылган жок. Ошондуктан силерге мен бир нерсени талап кылат элем. Менин максатым Кыргызстанда атаандаштыкка туруктуу жаштарды тарбиялоо. Эгерде биз жакшы, билимдүү, күндүн талабына жооп берген, компьютерди билген, англис тилин билген, жакшы адистерди даярдай турган болсок, ага кошуп туруп башкаруучулар даярдай турган болсок, анда силер келечекте дүйнөнүн бардыгын ресурс кыла аласыңар. Бир эле Кыргызстанда эмес. Кыргызстан өтө кичинекей. Кыргызстандан өтө байлар чыкпайт. Кыргызстандан ашып кетсе 5 эле байга орун бар. 6-чыга орун жок болуп калат. 6 бай жаралыш үчүн биз дүйнөлүк деңгээлге чыгышыбыз керек. А дүйнөлүк деңгээлге чыгыш үчүн силер атаандаштыкка жарактуу жаштардан болушуңар керек. Англис тили, компьютер, жакшы адистик. Мен ушундай жаштарды каалар элем келечекте. Чоң рахмат. 5 мүнөт убакыт сурооңуздар бар. Биринчи сиз анан кийин бар деп койсо. Айтып 5 бар уже. 6-сына орун жок болот атпайбы? Бирөөсү, экөөсү берди турат. Таанышып койсоңуз. Недавно у себя на Фейсбуке говорили, что лучшая медицина у стран, у которых демократический политический режим, да, парламентский режим. Да? И мне бы хотелось спросить, какова связь, какую связь вы видите между демократическим парламентским государством и лучшей медициной? А не проблема ли в том, что бедные медики, молодые специалисты в медицине, вместо того, чтобы думать о самосовершенствовании, о своих пациентах, думают о своей маленькой мизерной зарплате 5000, о котором с утра до вечера работают, и у них совершенно разные проблемы, и уже времени не уходит на пациента. Какая связь? И как вы видите, если вы станете, как вы измените медицину, какие ваши ходы конкретно? Спасибо большое. Замечательный вопрос. Почему нету хорошей медицины? В авторитарной стране я всегда министром ставлю своего человека. Он должен быть... Важные критерии не профессионализм, не умение управлять определенным сектором страны, а преданность, молчание и управляемость. К сожалению, это у нас присутствует. Я думаю, вы согласитесь со мной. Если я поставил такого министра, какого человека он поставит главврачом министр? То же самое, цепочка дальше пойдет. Он поставит опять же своего. Главврач поставит на работу, возьмет опять же своего врача. Видите, какое разрушение идет? Страну делает лучше не человек, страну делает лучше процессы. Это конкуренция. Где есть хорошая, сильная конкуренция, там появляются сильные студенты. Где есть конкуренция, там появляются сильные врачи. Там появляется большая заработная плата. Где есть открытость и прозрачность, мы можем контролировать работу врачей. Где есть подотчетность, главврач всегда будет отчитываться обществу или какому-то вышестоящему, или равностоящему. То есть страну делают процессы. В парламентской стране такие процессы больше пускаются, чем в авторитарной стране. В авторитарной стране один человек самый сильный, и он эти процессы душит, убивает их. А в парламентской стране эти процессы идут автоматически. И они не подчиняются человеку. Они создают лучшего человека. Они создают качественного специалиста. Они создают эффективную власть. Поэтому вы должны бороться за парламентскую страну. И это и есть решение медицины, образования и безработицы. То есть основа, фундамент. А дальше мы это сделаем сами. Вопрос от Медиа. Вы часто выходили и показывали свои позиции конкретно к различных всяких чтений, законодателей, которые выдвигали, но вы еще свою позицию не показали по поводу социальной проблемы ЛГБТ. Молодежь, которая является таковыми представителями ЛГБТ, они имеют равное право вместе с традиционными
Вы знаете, проблема ЛГБТ это не только проблема в целом разрешения или запрета. Это проблема генетики, это проблема здоровья. Те люди, которые у нас присутствуют, они всегда жили закрыто, они живут. Поэтому я бы не стал, как демократ или как человек, который придерживается парламентской демократии, кого-то давить, если они имеют такую проблему, которая все-таки причиной является здоровье. Это их проблема, это их жизнь. Я как демократ, я бы оставил их в покое. Sizde sıra var böyle? Akırtı sıra. Меня зовут Алтая, я корреспондент видеопортала club.kg. Я все-таки хотела бы узнать, что предлагает оппозиционный парламентский блок для молодежи. Какие перспективы, какие программы? Можете вкратце рассказать? Я уже сказал, пока мы не изменим политическую систему, мы предлагать ничего не можем. Это было бы не совсем корректно с моей стороны. У меня в голове очень много идей. Я выпускник все-таки одного из лучших вузов в мире. И я достаточно хорошо знаю какие-то проекты, системы образования. Я абсолютно уверен, что у меня в голове миллион идей. Но ни один из них, пока существует эта политическая система, осуществить я или мои сторонники, мои единомышленники мы не сможем. Тогда мы сможем. Тогда первое, мы перейдем на западную систему образования. Мы создадим новую программу, условно, которая будет помогать талантливым людям учиться внутри страны бесплатно и за рубежом бесплатно. Ну, такие программы у меня в голове есть. Я не готовился, поэтому, как я уже сказал, я пессимист. Пока. Поэтому я не хочу вести на эту тему разговор. Ушул мамлекетте ушул элдин мындайча айтканда аң сезими менен ой жүгүртүүсү менен парламенттик башкарууну алып келип болбойбу. Биринчиден, экинчиден деген мына 5 жыл эми парламенттик башкарууда жашап атабыз. Мен эч кандай өзгөрүүнү мындайча айтканда өнүгүүнү көргөн жокмун. Мен биринчи парламенттик башкарууда жашап атабызбы же жокпу дегенге жооп бергим келет. Биз парламенттик башкарууда жашаган жокпуз. Биз толугу менен күчтүү жок. Закон түрүндө жашап атабыз. Кыргызстанда закондор иштебейт. А факт түрүндө биз толугу менен күчтүү авторитардык президенттик башкарууда жашап атабыз. Ошон үчүн биз де факто де юре айтышыбыз керек да так. Эми парламенттик бизди өзгөртө алабы же өзгөртө албайбы дегенде өзгөртө алат. Мен бир суроо бергим келет. 45-жылы эки дүйнөдө бир улут эки мамлекетке айланды. Баарыңар билесиңер. Бир Корея, эки Корея болду. Бир Германия, эки Германия болду. Эмне тиги америкалыктар ФРГ менен Советтер Союзу ГДРга бөлүп атканда акылдууларын ФРГга, акмактарын ГДРга бөлдү эле. Кандай дейсиңер? Же америкалыктар менен Советтер Союзу Кореяны бөлүп атканда тиги тупой жалкоолорун кыйын эмеге Северныйга, акылдууларын Южный Кореяга бөлдү эле. Мындай болгон эмес. Бир гана айырма болгон. Америкалыктар демократиялык парламенттик системаны бекем сындыралгыс кылып орнотуп берген. Ал эми Советтер Союзу авторитардык бир адамдын бийлигин орноткон. Айырмасы гана ушунда. Телефонуңуз ким телефону? Мен оюмча жаңылбасам Samsung болуш керек, э? Nokia. Ну баары ошол барат да. Азыр Южная Корея дүйнөнү дүңгүрөткөн мамлекет болду. Ал эми Северный Корея каякта экенин өзүңөр билесиңер. А ГДР болсо вообще 10 болуп калганга эле. Вот айырмасы ушунда. Рахмат силерге.